алокенин ұлы коңурбай жылгындуу кең кол таласты манас эби менен жер кылып туш тарапка тарап кеткен кыргызды чогултуп эл кылып камбылдыгы билинип кыргыздарды бийлеген алокенин түмөн колун жеңип кыргыз жерин жердеген каракытай манжуну такыр кырып салды деген суук кабар каканчынын чоңғаны қарықанға атамдын өчүн алам деп алоокенин коңурбайы кары кандын алдына барып катуу даттанып турду кары кан ата келгендерден кеп уктум күнбатыш жактагы буруттан манас деген эр чыгып менин атам алоокени кандыгына карабай союп таштады деп уктум атамды кармап алып жол үстүнө сүйрөтүп даңгыттарга жарыптыр кан атамдан айрылып кантип тирүү басып жүрөмүн атамдын өчүн албасам туубай туна чөгөйүн тирүү жүрбөй өлөмүн кутурган экен ал бурут мен аны менен кулжуңдашып көрөмүн айтканыма көнүңүз балбандарыңызды эрендериңизди мага жыйып бериңиз манасы жетилип кыргызы баш көтөрүп күч кубатка толо элек кезинде бир шумдукту салып башына тоодой тозок үйүп экинчи баш көтөргүс кылалы каным коңурбай мындай дегенде далайды көргөн ата бабаларынан бери кан болуп бүтүндөй бир чоң өлкөнү түмөндөгөн калкты кың дедирбей башкарып келген илим билимге гана суғарлыған, нечен кан төгүлгөн кармаштарда да оңой менен солк этип койбогон кары кан бул жолу безге сайкандай секирип кетти бир тууган деген кыйын тура алуукенин дайынын укканда кары кан кан тактысынан кулап кете таштады далайга чейин өзүнө келе албай болкулдап ыйлап турду бир топтон кийин баш көтөрдү қоңырбай шырағым Манасқа барсаң өлесің, кырк қанды эли кытайды қайрылып кантип көрөсүң манас бекер ер емес пенде тийчү шер емес кызыксаң қырып салчудай қырғыздың жұрты жөн эмес манастын жөнін сураба эчен жыл мурун билинген ердігі менен чоңдығы мурда эле даңзабызга чийилген кырк чил тендүү манаска беттеп пенде барабы айтқаным ушул билип ал қоңырбай ұлым тилимди ал кааркан ата маған рұқсат беріңіз. Сіз мақтаған манасыңыз менен өлбөгөн жерде калышам атамдын кулун куубай жалгыз башымды корголотуп жөн жата албаймын бүткүл тайға белгилүү экинин бири болуп кадыр баркы аябай арткан атасы алоо кенин бүткүл байлыгынан ажырап кыргыздан тапкан олжосунан алтын күмүшүнөн кол жууп ит өлүмүнө дуушар болып сөөгү ит кушка жем болып, аны адамча сыйлап ардактап көмө албаганына арданып намысына чыдай албай коңурбай азыр жарынып өлүп кетүүдөн кайра тартпай турду түмөндөгөн пенденин ичинен жалгыз өзүнө табият тартуулаган ченемсиз касиетти дене боюна батпай ашып ташып турган болжолсуз күчтү бир эбегейсиз зор ишке жумшап чоң аттанып элдешкис душманы менен кандуу майданда кан төгүшүп кармашкысы келди коңурбай кулунум айткан тилди алгының Балтыретін толелек манас менен қармашар чагың болелек. Дағы дагы аз жыл күткүнүң Мезгілі келгенде манас өзі бейжінге келет ошондо манас менен каалашыңча қармашқын, кан төгүшүп чавышқын. кары кандын айтканын жактырбай коңурбайдын ачуусу келип ою ордунан чыкпаганына жини шакардай кайнап ордонун чаңасманын чыгарып жибергиси келди кары кандыкындай башына ғомбоғынына шексіз бийликке ээ болбогонуна тагдырына нааразы болуп көзі оттой жанып оозунан жалын чачырап капканга түшкөн жаралуу жолборстой ары бери басып тұрды. көптү көргөн далай шумдук окуяны башынан өткөргөн алты айчылык азапты алдын ала билген көгала сакал карыкан ою ойдогудай орундала турган оңтойлуу учурду күтө турган болду ал мындай учур эртеби кечпи келерин бешманчасын көрүп тургандай жакшы билет эле учуру келгенче шалсын эл журтка таанылсын атасы өлгөн жетимдин көңүлү өссүн деп қарқан, коңурбайды бээжинге қан көтөрдү манас баатырдын шоруктун кызы акылайды тартууга алғаны. мээ кайнаткан ысык каптаган чөл талаалуу жерди жердеген байлыгы ашып ташыган тедегей тегиз болгон кагышкан адам жеңбеген жеркенде шорық деген хан болгон экен атагы ай ааламга тарап өзүнүн баатырдыгы эрдиги артып далай жерге даңкы чыгып аскери алты сан болуп кошуна элдерге тынчтык бербей эли жерин басып алып ыдыкты көп көргөзүптүр жоокерлери кашкар шаарын каптап кирип чоң кыргын салып кыз кыркынын олжолоп бир топ байлыгын тартып алыптыр пенде дегениң байлык менен бийликке оңой менен тое койбойт турбайбы көп болгон сайын улам көбөйсө экен бар болгон сайын байысам деп калың элдин кайгы муңуна карабай адамдардын өлүм житимин чычкандын өлүмүндөй көрүнбөй кырып жойгонду таш талканын чыгарып талкалаганды адат кылып алат тура шоурук кашкардан тапкан тоодой олжосуна ыраазы болбой Баста турса эсепсиз дүние байлық көз алдынан кетпей алайда тынч жатқан нойгуттарга кол салып аларды басып алып бир топ бүлүктү салып жиберди мындай жагымсыз окуяны кабарчыдан ұққан бақай, тынч ала албай манаска келді. манас батыр, шорук азабын кошуна колоң эл тарта баштады балбандарын байлап батырларын жайлап төө минген түмөндөгөн колун жеңип ушундайында тизгинин жыйбасак токтоор түрү жок күчөгөндөн күчөп баратат деди эле агасынын сөзүн эки дебеген манас эл жердин эртеңки келечегин ойлоп кошуна колоң элдердин ынтымагын тынчтыгын бейкуттугун каалап жоокерлерине буйрук берип даярдыгын бат эле көрүп жоого аттанбай болушту ат аябай мол жүрүп бир нече күндөн кийин шорук кандын шаарына жетишти кабылан бакай көк тулпарга камчы салып манас да ураан чакырып найза сунуп жөнөдү жанындағы жанындагы жоры анын артынан қол кол кошо жөнеді. жөнөдү көкжал кабылан аккула менен ойнатып қылыш шілтеп кіргенде кыйласы кырылып жатып қалды. Манастың көп қолына туруштук бере албаған шоорук жокер жоокер башчылары жандарынан түңіліп аттарынан түшө калып колдорун бооруна алып таазим қылып тізелерін бүгішіп таазим қылып жатышты абалды білдірмекке шоорук канга экинчи аскер кандын ақыл кеңешчиси лакап аты жөө желдет барды тізе бүгіп башын жерге тигізіп сөзін баштады улуу урматтуу тақсырым, қайратыңыз артып құлақ оғып көз көргөн билген журттун атыңыз артқан жан элеңиз канын казган ор келді кайнатулуу шор келді қан тирүү калабыз айла алты кетті. нойкутту чаап жаңжал менен чоңшырды өзіңіз бастап баштап катуу көріп алдыңыз айтқаным ушул біліңіз урматтуу улуу каныбыз тилимди алыңыз бул балээден кутулуунун жолун таппасаңыз абалыбыз кыйын элиңиз чабылып чачылып өзүбүз кандай күнгө туш келерибизди айтууга оозум барбай турат деп безилдеп жиберди өкүм экен башчысы байкап сынап карасам өз билгенин кылгыдай кайраттанып кармасак, качпай туруп чабышсак калтырбай жүрттү кыргыдай уламадан улап билгичтерден сурасам даңкы далайға кеткен қан канкор манастың өзі екен қан қармашып, қармашып қалайманды салып кеттігі атайы келген кез екен кеше біз басып алып талқан қылып далайын талқалағанда қырандардың қырғанда кыз ол олжологондо манасқа жетсе керек Мұны ұққан манастың кан ішмесі қармап, нойгут туугандарына орып өрт чалып қамданып чыккан бар кече кең алтайда жүргөндө қан жиберген көп қолды талкалап баатырлардын шерлерин кан кустурган деп гербендердің кеп уккан жайым бар эле деп жөө желдет канына көргөн билгенин сайрап айтып турду Бұл убакта бакай баатыр жазы жаак жалпак тил кандын алдында жалтанбай сүйлөгөн сөзгө чечен жетимиш элдин тилин билген ажыбайга катуу тапшырма берип жатты аргын кандын ажыбай ордолуу кан шорукка элчиликке барып кел аңгемеңе салып кел кан эшигин тээп кирип сөз башташ үчүн эритип сүйлөш үчүн өзүңдөй болған эр керек шоруккан атышамын деген көңүлү болсо мергендерін шайласын алышары чын болса, балбандарын камдасын ичсе канга тойбогон канкор манас эр көкжал шерим келди деп баргын акмарал айдап уй атышқан атышкан жоону Бақай келді деп барғын. Су іштесе десе ішкен, ичкен бөркү баш кескен манас қырқ кырк кырааны келді келді деп Жаң жалдашпай, чырлашпай деген сөзгі көнсінде. деген сөзгі көнбөсөң түп отыңменен менен бірін бириң калбай өлдүң де сөзге атаңның көнбөсө атаңдын көрү шоруктун кап кайда жинин кагамын кайраттуусун қырамын білгенімді алтын жақ айбалтасы ач билектей жаркылдап көргөн жанга сан колдой көрүнгөн көк жалманас, ач жолборстой чамынып майлаган буудай жүздөнүп күүгүм туман көздөнүп ополтоодой көрүнүп астындагы кулаты ууздукту каккылап талжибектей куйрукту чаткаякка чапкылап шоуруккандын шаары тарапты бир карап бир кишенеп алды да жер чапчып жан жигиттери жулкунтуп араң кармап анын жанындагы кырк жоро кыргылбаштык карысы баш болуп кылча жанын аябай кырып жиберчүдөй эр манас буйрук кылса шорукканга кыяматты салчудай даярданып турушту ажыбай карт күрөңү менен чуратып бат эле шоруккандын ордосуна жетип барды айланасы калың бак менен курчалган ордого эшиктен төргө чейин кырк жылы сууга чыласа өңүнөн өчпөгөн килемдерди салган экен найза кармаган төөдөй болгон балбандары ар кадам сайын тикесинен тик туруп чычкан өткүс болуп тизилиптир адамбы деп ажыбайдын сүрүнөн жалтанган кароолчулар ага жол бошотуп чыга чыга беришти бир нече кароолдон өтүп ажыбай кандын үстүнө таймамай кирип барды акырын сүйлөп кеп баштап келген максатын айтып кирди шорукканым он эки миң түмөн кол алып нойгутка ойрон салып кылмышсыз элди кырып чатак кылыпсыз кереге уугун кыйратып келин кызын ыйлатып олжолоп кетиптирсиз айткан сөздү түшүнүп акылыңызга келерсиз жок антпесеңиз канкор манастын қарына калып Нойғыт көргөн азап тозокту эми сиз көрөрсүз атышам десеңиз аны айтыңыз бел байлаган белиңди айт жатқан жаткан жериңди айт кармашаар болсоң аныңды айт онтолобой топон суу жүрүп келатса да оңой менен сол этип койбогон маңдайға келген канды бекти киши деп санабаган шоруккан ажыбайдын безге сайғандай айтқан кебинен далдырай түштү манас баатырдын аты мурда уга калып жүргөн шорук эмне дэрин билбей эси эңгиреп турду ошентсе да көптү көргөн кыйды болуп бүткөн кан өз көзү менен көрмөккө бар күчүн жыйып чымырканып мунарага чыгып барды жанындагы жандоочу бере салған чоң дүрбүнү колго алып шаарды курчап турган калың колго мелтирете сунду телегейи тең экен шай колдогон е оң далысы кең экен ойротту десе ер экенэке телегейи тең экен шай колдогон шер экен оң далысы кең экен ойротту бузар шер экен барысын не кылам десе эрке экен деп аккуланы манасты көрүп сынына толтурду андан кийин бақайды кырк жорону көрүп чындап жанынан түңүлдү кайра бир кайтарып канкор эрди көргөндө билегинен сап кетті, жүрөгүнөн қап кетті. Манастың қараның көрүп эле эси ооп мунарадан кулап кете жаздады Жанындағы жансақшылары жөлөп таяған шорыққан, кан мунарадан түшүп келип ажыбайга кол берди ордолуу калаа эл мына ойрон кылып жиберсең ойрон шорық мен мына башымды алсаң мен даярмын калың кара калкымды каалагандын баарын астыңа салып берейін. кааласаңар калкыма қабыланың манасты кан көтөрүп алайын ал аз келсе манаска ылайыктуу кызым бар бели қындай, бети айдай сулуулугун көргөн адам таң калган сүлөөсүндөй чоюлган акылай аттуу кызым бар муну берейин каптаттырба колуңду кырдыра элимди Қидыра көрбе жанымды тартайын алтын тағымды қаныңа бағынды деп айта бар деп оңой менен адамға баш басынып көрбөгөн шооруккан жан дегенің ширин болот тура тодой болгон күнөсүн жуумакка бардық айлы амалды қолданып, қандығынан, байлығынан, сулуулугу жағынан, адам затынан өзгөчө жаралған жандай көргөн акылайдай кызынан өмір бойы жыйып терген бардык кадыр барқ дөөлөтүнөн кечип Бақайдың кеңеши менен эки элди ынтымакка алтындан салынган Ақсарайда сарайда күн бою той берішіп, тойына токсон союлуп манас менен акылайдын никеси кыйылды шорукка айбын каттуу тарттырып нарга жүктөп дилде алып манас баштаган жоокерлер кан төгүшүп чырлашпай сый зор салтанат менен элине кайра тартышты шоорук тотукуштун куйругун тоқсон түрліп сайынған төбесінде алтындан тақия киген жалғыз қызы ақылайды болып көрбөгөндөй шаан шөкөтменен менен жанына оймо кооз қарагөз сұлу сексен қызды кошуп берді. Қазынасын аштырып, нечен жылдан бері топтогон мүлкін баға жеткес байлығын, ар қандардан хандардан менен тартып алған алтын күмішін тодой болгон нарларға жүктетті. манастын айкөлдігіне баатырдыгына көпчүлүк ыраазы болуп калк башкарып журт билип кабылан атка конуп айтканы журтка эп болуп баатырдын кадыр баркы ого бетер өстү бакайдын көрпаянга үйлөнүшү эриксе элик атышып багала ойноп жатышып оолукканда кырк жоро оромпой оюн салышып жаткан күндөрдүн биринде бакай манас баштаган кырк жорого кеп салды жердин түбү желпиниште турганда манас кирип түшүмө ат бороюн сыдырып төгөрөктүн төрт бурчун төрт айлана кыдырдым көкжалды издеп таба албай мен көрбөгөн жер калбай мен барбаган эл калбай урааны башка бөтөн элге жолуктум қараш деген эки бір тууган ошол түркмөндөрдүн каны экен қараштың кызы көрпоянга көзүм түшүп ашык болған жайым бар эле нечен алтын күмүштү нарга жүктөп алгамын биздин элдин шарты менен қызыңды бізге бергин деп сөйкө салайын деп барғамын, алтынымды алған жоқ, назарым маға салған жок айтканыма көнгөн жок кызым мага берген жок теке жомарт ат минип көк темирден тон кийип куу чамбылдын белинен тосо чыгып жаналы карач эки дөө күнү төрт күн абаң бақа эр менен чоң урушту салышты дүнүйө мүлк менен бийлик байлыкка мас болгон ал экөө кызыр чалган абаңдын алла таала берген касиетин билген жок жалгыздыгы курусун көрпаянды ала албай көк манас табылса ақыры силерге кызыкты кылам деп арманда болуп кайтып кеткемин көрпаян сулуу колго тийбей тилегиме жете албай айталаада жалгыз калып бармагымды тиштеп катуу өкүнгөмүн бассам турсам ойлонуп манас келсе деп жүрдім. тиктегеним жаналы, тілектес жаным көрпаян болып калды эле күйөө болсом карачка куу жанымды аябайм деп түшүмдө көрпаянды өзүмө нике кыйып койгомун көрпаянга жете албай арман менен арадан нечен жыл өттү тилегіме жетпедім ала албай калдым Ақыр еттік жарымды баласына чейін қан қанжар тағынып, Жокерлік жағына дайыма қамды жүрген жолын қатқан ел екен алар түмөн мен жалғыз, айлам барбы құдайға кете тұрған болғанды ал көрпаян байкуштун бөдөнөдөй көзінен бөлөк бөлөк жаш кеткен мұрдының сусын тарта албай жашын арта албай өйдө төмөн туйлап қабылан аман болғын деп ыйлап боздоп қалды эле Құтты үйімдің Құты, қазына мүлкімдің иесі бола тұрған адамдан артық жаралған ұрғашының мұқтысы, касиеттүү жан эле Жеті жыл мені күтүүгө уадасы бар эле арадан нечен жыл өтті. Арманды жарды ала албай ашығымды алысқа таштап алсыз кишидей ушинтип жүрө береминби көрпөян бечара асылым качан келет деп арман менен күн санап көзү каркканча жол карап боздоп жүргөн чыгар алла таала пендени жаратат тура ар кандай өңі өңү бозоруп айдай беттен нур кетип кайрылбай бакай кетти деп көрпаян бечара эмгиче күдөрүн үзүп койгондур атасынын жанын койбой туш туш жактын кандары жиберген жуучулар улам келип тажатса да башымды кессе да тийбеймин деп бакайым деп зарлап жүрөт деп уктум өзүңдөн башка эрим жок бир боорум манас табылды башкадан эми көнүм ток тиктегеним көрпаян ошондон башка дартым жок деп көрпаяндай ашыгы түшүп оюна жаштык деген курусун бакай капкайда дартын козгоп муңканып турду үзүлгөндү улаган чачылганды жыйнаган ээрчитип жүрүп эр кылган эр уулу менен тең кылган бакай абасынын айткан кеби жүрөгүнө жеткен манас асыл бакай абаке бүгүн айттың чыныңды жашырбастан дөгі сырыңды жаналы караш эки кан деген сөзге келбесе көрпаянды бербесе буласын булап алады. бузукту салады. Ақ аккула менен болды алмак салмак минейин айтқан сөзгө көнбөсө көрпаянды бербесе айдап кырып барысын, мекеге чейин сүрөйүн Сұраған қызды бербесе суық укурук салабыз Қармаш қылып қақайса қашырып тартып алабыз деп манас Тоқтаусыз бұйрық берделе долбас доолбас қағылып, қырқ чороның барысы даярдығын даярдыгын тез жолғы жүргізіп аттана тұрған болышты. кумдуу жайық талада құлан куушуп көп кызыкка батышып жүріп отырышты. бери жағын қараса белендінің ары жагын караса мунарыктап жаткан чамбылдын жээги экен адырында арқары, тектиринде текесі, будурунда бугусу түзөңүндө түлкісі жойлоп салбурунга чыкчу жер экен жер сорусу турбайбы муну жердеген адам тунбайбы деп манас баш болгон чоролор жердин кооздугуна береке байлығына суктанып турушту алардын суктанганындай бар экен жаналы менен карач эриккенде келип тайган агытып куш салып кудан кубалап эс алып кетчү жер экен кырк жоро айыр белдашып, алды жақтағы түдөнгө көз салышты эле адырдан аркар кубалап жүргөн жаналы караштын беш жүзгө жакын адамын көрді. ээн таладан кезігіп кезекти кудай берди деп бакай ичинен кубанып кетти манас менен кыркжорого кайрылды айындар, жоготкон жоғым табылды Абирим мынтип жабылды мен көргөндү көрдүңөрбү мен туйганды туйдуңарбы берейин деген кулуна белең кылат жолуна жолың болып болуптур жаналы қараш эки жолыңа жолуңа пайда болуптур жамгыр кылып жаа тартып мөндүр кылып ок атып жалгызыңар бакайды чоң мүшкүлгө салды эле жаналы кылган кордуктан паянды ала албай көп азапты тарттым эле көрсөтөлү көзүнө өзү кылган кордукту тозоқты толық салалы топойды чаап алалы аяған қызын мына деп көрпаянды көзүнчө тартып алалы касаба қолды қалқылдап, жоо жарактын барысы жандарында жаркылдап ортосунда зор манас ополтоодой көрүнүп ажыбай бакай эгиз хан ырчы шууту тегиз чалыбай күлдүр эгиздер деги койчу кырк чоронун баарысы кызыл өрттөн жалтанбай кыйкырып найза сунары кыйкырыкты укканда кыргын болбой турабы жолборс бакай пил терисинен жасалган доулбасты урду деле кырк чоронун баарысы кыргын тийген немедей кыйкырып найза сунушту жаналы караштын 500 адамына аралашып кетишти айта буйта дегиче ачып көзді жумганча топ тоодакка тийген ителгидей кырк чоро беш жүз адамдын бир тобун аттан түшүрө сайды аны көргөндө жаналы карач эки хандын билегинен сап кетип жүрөгүнөн кап кетип көөдөнү кетип кирилдеп сакалдары деп, тизелери бүгүлүп аттан түшө жүгүрүп окоро түйгөн чоң чылбырды мойнуна салышып алдындагы теке жомарт тулпарларын тегиз баарын тартышып бооруна колун алышып канкор манас алдында кол кушуруп турушту улуусу жаналы экен анысы сөздү баштады каапыр болсоң қорым, Қалтырбай союп саларсың боорукер болсоң баатырым Бізді сактап аларсың Бізді бір бир баласы Туған әлек зілінде, Біздің тілде алыңыз Бізді сізге бағындық, алымыңызды берелі, бузбай шашбай, баатырым Ерекенің чым болса, болсо букара алыңыз андан соң карачкан жымыңдатып жылу сүйлеп сөзді улантты Батырлардың шерисиң айтқаныңа көнөлү эки бір бир чылбырды эми сизге берели жыл он ай болгондо алымыңызды алыңыз алтымыш кундуз миң жамбыны жыл сайын беріп туралы Қан қазына күтүүгө алтын күмүш қампа толған мүлк керек Қалмақ менен кагышсаң қайырды менен чабышсаң биз өңдөгөн букара жаман да болсо эл керек кече касиеттүү бакай баатыр бар эрендердин баары бар өлбөгөн жерде калыштык кыз талашып бақай менен кызык болып салыштык Қызырлы өзің келген соң дегениңе көнөлүк кыз жакшысы көрпаянды тартуусуна берелік. кандын ичи қалқып жатқан көл дайрадай кең болот таарынычты кечиңиз капалыкты жоюңуз канкор манас кабылан сизге да қараған керек эмеспи жаналы менен қарашты өлтүрбөй таштап кетиңиз айбаттанып айкырсаң ажалыбыз жетсе өлөрбүз сиз арыстан биз чычкан чапчысаң эле өлөбүз дегенде жаналы караштын көп колу жабыла аттан түшө калышып кол кушуруп багынып турду көп өтпөй бакайдын айткан көрпаянын адеми торко кийгизип нар торуга мингизип аны бақайға тартуу кылып турушту жаналы менен караштын жалынып айтқан сөзүнө анча ишене бербей мурда катуу ыза болуп калган далайды көргөн кыраакы бакай кырк жоронун кенжесин акырын чакырып алып тапшырмасын берип жатты Бозул баатыр чамбыл бел бизге жер эмес жаналы карач эки дөө бізге бизге эл эмес булардын буйгаты турат сөзүндө бузугу турат көзүндө семирип сергип соң чылбыр чайноо кылышат мындайраак болсок өзүбүз чырдашканы турушат сураса бербес суук салып кел көрүнөө бербес наркызылды көргөзбөй сурап алып кел бакай мындай дегенде жаадай учкан бозул жаналы карачы экөөнө жетип барды каалап келдим кызылды бул тулпарды көргөндө кайтадан көнүм бузулду кандуу найза колго алып каршы терси ыргалып канкор минер мал экен бугудай мойнун буралтып бузук жерге чуратып буудандар минер мал экен кынсыз кылыч байланып Қақандан бері айланып қармашқа минер мал арқасы биік зері бас, адырға салса нойуас, тұлпарлық сыны бар екен, кабылан көкжал манасқа ылайығы бар екен, деп бозуыл, оң тетірігеп кеп айтып қызылды сұрап тұрды. бербеймін деп айта албай башын жерге салышып іштерінен күңкүл мыңқыл болушуп барына мүшкіл ушу деп жерді чуқылап бербей тұрған чамасы жоқ. жаналы менен карач аргасыздан наркызылды бозуулга жетелетти ажыбай бакай баш болуп наркызылды жетелеп акырын сүйлөп бек таштап канкор шерге наркызылдын дайынын айта баштады чалгынга минсе чарчабас ойрон болгон наркызыл оорукка минсе оорукбас алтай минсе арыбас алтымыш асый болгуча азуусун сөйкөп карыбас айгай укса шашпаган артыкча сымбаты көрүнгөн айдын караңгысында бир қата ката баспаган өзгөчө буудан алтыай минип жол тартса чамасы кетип чарчап чаалыкпайт адамдан эстүү мал экен айтайын десе тили жок өздөрү билип береби десем бербеди сураса бербес бууданга сугум түшіп чырғылды. жаналы бізге эл эмес талақа атайын жасадым аттуу кылып карашты немуратка колго түшіп баш көтөрбөй турганда темселетип кетели манас баатыр айтсам кызык кебим бар өпкө жарып баш кесер өт жарышып кан төгөр өлчөсөң далай душман бар маңдайыңда бараң бар басташар элиң далай бар Қыр жагыңда қытай бар алыша келсе кокустан алуу қоңыр коңурбайынын кетпеген чоң кеги бар анткени азапты арбын баштадың эле хан алуоуоке батырды кармап сойып таштадың эле деп бакай манастын билбегенин билгизип өткөн кеткенди эске салып ичинде уюп жаткан бир топ сырды айтып жиберди айкөл манастын акылманы кеңешчиси кыйын кысталыш мезгилде оң колу бүтүндөй бир улуу журттун кадырлуу адамы болуп чексиз бийликке ченемсиз байлыкка ээ болуп турса да бакайдын бир капталы эңшерилип бир жери кемигенсип турчу эле бул жолу ойлогон ойы ордунан чыгып терегейи тегиз дүнүйөсү түгөл болып денеси терисине батпай маңдайы жарла қуанып турду жаналы менен қараш эки дөөнү баш кылып чамбыл бел журттун каратып алтын күміш көөхар ташты арбын алып Ол олжого аябай тунуп манас манас болды дейт барбайып атка минди дейт қалқ башкарып журт билип кабылан атка конду дейт кырк жерден келген кырк кыраандын телегейи тең болып, ичин карап отурсаң жер жүзүнөн кең болуп Қайра келип таласқа қадырын қалққа билгизип алтын такка мингизип аргын кыргыз чогулуп канкор манас төрөнү кан көтөрүп салды дейт кудайга иши түз болып, айтқаны журтка эп болуп аргын менен кыргызга темир коргон чеп болуп туруп калды дейт алмамбет батырдың баяны каканчындын бежинде алооке деген хан шықты. анын ұлы қоңырбайда атасын жазбай тартып доушунан жан шығып, атағын ұққан адамдың үрейі ұчып канкорлугу менен қалайқа тез эле таанылды жашы келгенделі бұзық үштерді баштап жашы бірге бирге келгенде қарына каарына каканчындын калың журту туш тарапка тентип кете жаздады он үч жашка келгенде эле бүлүк салып кытайдын бир хандыгын алып бээжиңге султан болуп калды кошуна хандардын тынчтыгын бузуп азиз хандын канжайлак деген жайлоосун зордук кылып бербей тартып алды эсен хан уулу бөрү көз бир жагынан кордук көрсөтүп баласы жок шорду азиз хан алтымыш катын алса да жетимишке барса да туяк көрбөдү Алокенен кенең коңурбайы ааламдын баарын деп эсен хандын бөрүкөз бээжиндин ханы болды деп менден туулган туяк жоқ, қандай шумдук болды деп бир перзенттин айынан буркурап ыйлап ардыгып жанына катуу таш баткан азиз хан алты күлүк ат беріп, қарыған кишинин ыйлаганы курусун сакалы ылдый жашын чубуртуп чабарман жиберип кары канга кат жөнөттү касиеттүү қарқан қаттың жөнін қараса, Дуай салам қат екен, Аяғына жазылған азиз хандын аты екен. пеэжиндин ханы қарқан Сіздей ұялашқа салам жіберемін Менің алсыздығымды артымда қалар тұяқтың жоғын Алокенің алоокенин коңурбайы а да тойбой маға үстөмдүк қыла баштады ұялашым қарқан бир тууганыңдын зарлап жазған катын туура кабыл алып сөз төркүнүн түшүнүп қоңырбайдан чоң туучу кол токмоктой зор туучу түптүү журт Қыт кытайдан кыз чубатып сынатып тандап туруп бээжинден қатын алып бериңиз Қатын алып бербесеңиз бұл сөзүмө көнбөсөңүз калп эле калдайып хан болдум деп кубанып бул бээжинге турбаймын талак кылам динимди бул кебиме кирбесең Қатын алып бербесең таштаймын кытай журтумду Бұл жерде туруп нетемин бир баланын айынан төмөнкү бурутка кирип кетемин уялаштан кечемин алоокенин коңурбай андан көрдүм кордукту эсен хандын бөрү көз мындан көрдүм кордукту баласыздык айынан баарынан көрдүм чоңдукту мындан ары чыдоого болбой калды кары хан азиз зарлап жазган катын алар менен бир тууганынын аргасыз абалын түшүнгөн каркан токтоосуз дүңкүлдөгүн дүпүлдөтүп барабанын урдуруп баары журтун чакыртып көк менен жер чаң болып, эмне болып кетти деп сестейип эл дал болып, азиз ханга аял издеп эл журтуна жар салды кырк дарбаза бээжиндин кыркын бирдей аштырып адам жесе түгөнгүс гүл азыгын чачтырып миңдеген өгүз сойдуруп бээжинден чыккан кырк аярды кыз тандап алып берген деп сынчыдан бірден ар эшикке койдуруп туш тушка киши жиберип кыздын баарын чоң бээжинге жыйнатты отуз үчтөн төмөнкү калбады катын үйүндө он беш жаштан илгери кыз калбады үйүндө кытайдан чыккан тандамал уз калбады үйүндө алтымыш күн бойы хан сарайынан тынбай кыз чубатылып турса да ыдайыктуусу табылбады жерден чукусаңар да тапкыла деп жигиттерин жиберип шаар менен айыл дагы бир сыйра тинттирди кырк хандын эли кытайда деген хан екен, ошол хандын колунда он эки кызы бар экен он эки кыздын кенжеси соорондүктүн эркеси ургаачыдан уз экен алтынай аттуу кыз экен алтынай алтындан торко кийчү экен балалуу болуп өлсөм деп ошону тилеп жүрчү экен бала десе буркурап от жалындай күүчү экен күндөрдүн бир күнүндө бала деп боздоп жүргөндө аксакалчан дуана ошондо кирет түшүнө Чыбықтай чырпык балдардан кыдырата жыйыптыр нурдун кызы ушул деп ошол келген дуана, нурдун уулу ушул деп түнүндө нике кыйыптыр таң кашкайып сүргөндө жерге жарык киргенде алтынай төшөктөн туруп жуунганы чыкканда койнундагы жаш бала көздөн кайым болуптур андан бери үч ай өтүп он жетидеги алтынай талгак болуп калган мезгилде азиз ханга кыз таппай кыйналып турган кезинде кулагы темир кутан алптын көзүнө чалдыгып калып айбуйга келтирбей кырк аярдын ай алдына айдап келди кыркаярдын ай башчысы шуйту алтынайды көргөндө эле жүрөгү жарылып кетчүдөй сүйүнүп каткырган бойдон ордунан ыргып турду таптык таптык дал өзүн таптык таталаган кытайга кантип кокуй тием деп алтынай боздоп жиберди өксө өксө ыйлап жанына адам жолотпой жанындагы албарсты сууруп алып қынынан кармайм деген балбандардын талайын сайып жайлап салды алты балбан өлгөн соң қалғандары қалтарып жақын жолой албай койгондо чоң ылама деген балбаны қапталдан кирип қамынып, кулагы темір кутаны алып маңдайы темир маңкуш ал болуп көптөп жатып темир торго салып алтынайды кары кандын алдына алып келишти ушул катын зор туат коңурбайдан чоң туат ушул турган бээжинге калалуу коргон чеп тубат калайыкты кыйраткан кабылан жолборс көк туат көңүлү калса бээжинден четтеп кетер эр тубат калтырсаң катуу көңүлүн чебиңди бузуп талкалап Қалдайған қалың бээжинди өрттөп кетер шер туат. жаза көріп таштасақ, көзді бұрқан ұрсын деп Жалған айтып жиберсек Сөзді бұрқан ұрсын деп Білбей кокус біз айтсақ, Бізді бұрқан ұрсын деп тегеректеген қырқайар, Бірінен бірі сөз талашып Қарықандың алдында сайрап жатышты Бұлардың айтқан кевіне қақылдап қақшап айтқан сөзіні көңілі толбой баш чайкаган қарықан, жаныңарды жеп калп айтып жүрбөгүлө мыкты туары ааламды бұзған шер туары чын болса, бир белгисин билгизип ушул жерден көргөзүп далилдегиле кары кандын кебин уккан кырк аяр алтынайды алты күн камап ордого күндүн бетин көргөзбөй адамды жолотпой андан кейін белгилүү жерге алып барып дарат ушаттырды ошондо барып көргөндөр сийдиктин эи сөөм бир жерде ойып оюп кеткенине таң калышып айдың эр туарын жумуру баштан табылбас шер туарын билип қарқан тиешелүү адамдарын жыйып токтоосуз азизге нике кыйдырды тогуз айга толгондо убактысы жетип айдың туар чагы болгондо азиз ханга шек алдырбай төркүнүнүн төрүнө келди өйдө болсо бел ооруп бүткөн бойдун баары ооруп эки кара сан толгоого чыдай албай боздоп жатты толгоосунан түйіліп, чымындай жандан түңіліп, алты күнү катары менен төрөй албай омыртқа бели ажал жетсе өлөм деп башка келсе көрөм деп жашырынып ээн талаға качып чыкты эч кишиге билгизбей эч адамға туйгузбай эки колу менен кан түшкөн алмамбетти төрөдү бул күнү каканчындын бээжинде жер титиреп жети күнү тынбай күн жаап турду мойнуна тумар тактырып бир адамға білгізбей, үч ай бою төркүнүндө бактырып андан кийин алтынай бээжинге қабар жиберди буттап алтын зер берип карачы айласын акылынын даанасын атасынан алып, эркек бала туудум деп азиз хандын алдына алып барды аяр ойлогон азиз хан оюна сақтап, бул ургаачыдан уз болсо бойго жеткен кыз болсо караңгыда көп жүрген қалдайдан тууп жүрбөсүн керилте кийген көк көйнөк кечилден тууп жүрбөсүн өз канымдан жаралганы чын болсо артыкча жакшы багайын сийдик бу болса башын чаап салайын деп сынчыларын чогултуп даңзачысын чакырып ай эсебин алдырып күн эсебин тактатып алғанда катынды алганда тогуз айга толду деп бүгүнкү тууган балаңыз чын өзүңдөн болду деп жаңылыш айтқан аярлардын сөзіне ишенген азиз хандын сүйүнчү койнуна батпай дүнүйөсү түгөл болып, бүткүл бээжинди чогултуп қазына оозун аштырып алтын күмүш чачтырып мұрда болып көрбөгөндөй қылымдарға айта жүргідей чоң той өткөрдү бөлінген қанча санам деп өлөрдө көрген балам деп баланың мойнына ардақтап алтындан тумар тактырып алтымыш өгөй энеси алдейлеп жүріп бағышты ошол кезде азиз хандын тору бээси да туду тууду алмамбет алты жашка толгондо азиз хан капаланып уулун чакырды айланайын уулум алмамбет көтөрбөскө чара жок көп жылы жүрдүм баласыз баласыздын дартынан көп көргөмүн кордукту коңурбай ит калчадан алган жерин бөлүп бер алың итке жетпесе тирүү жүрбөй өлүп кел өлбөй аман кайтсаң далай кызык көрүп кел төмөнкү жалгыз көздүн элинде суук төр деген төрүндө аберден деген көлүндө алтымыш баштуу ажыдаар андан барып оқып кел күндүзү ачык турган асманды бурганактатып бүркөлтүп күндү бузуучу ыкманын жайын окутат атышка кирсең алдырбас октун жайын окутат адамды өрттөп жиберер чоктун жайын окутат алтындан тиккен күрмө ичетиңден кийип бер айланып келсең бээжиндин алтын тағым минип бер каканчындын бээжинди кыймылдатпай билип бер каршы келсе коңурбай ар жақа сүрүп бер айланайын кулунум сөздүн ачыгын айтайын ажыдардын алдына барган адам көп болгон келген киши жок болгон каканчындын бээжинден қалың бала жыйылган окуйбуз деп барганда далай бала кырылган сарала буудан токуп кел ажыдаардын алдынан алты жылы оқып кел саймалуу тонду кийгизип сараланы мингизип алты жашка келгенде алмамбетти азиз хан ажыдаарга аттантты алты миң бала ошондо ажыдаарга барышты бир жак башын көтөрсө жамгырдай жайнап от чыгат башка башын көтөрсө қаптап жалын чок чыгат алты миң бала чыңырып айласы кетип корккондон өңгөсү калды кырылып Ошол балдар иінен ажал жеті өлбістән 6 бала соғалды. 2жылы болгонды 10 бала 1 барды. қаалғаны бар ғырылып 7 бала соғалды. 3ін жылы болгонды 800 бала 1 барды, 800 бала үчиніннен ажал жеті өлбіөстән 8 бала соғалды. 4тін жылы болгонды 9000 бала 1 барып, 9000ң ғырылып то баа тим қалды он миң бала бир барды он миңи бирдей кырылып он баласы тирүү калды каражой уулу шыпшайдар өнөрүн чындап окуду ажыдардын окуусун алмаңдан үч айча артык окуду асман менен учардын окуусун билип ал қалды, окуусунан өксүп калган алмамбет жер үстүндө жүрүштүн окосун билип тим калды алтын кылыч айбалтаны белегине чалып азиз хандын ак болотун кынап салып ошол кезде Алманбеттин толып турган кезеле, жазғы жазгы күндө жадырап болып турган кезеле. бир күнү азиз хан чакырып кеп салды алмамбет балам мен аксакал болуп карыдым Улугайган кишиге ат үстүндө жүрүш да кыйын экен арызданып келген киши көбөйдү ак карасын текшерип өзүң сұрақ жүргүзө бер сен эми чоңойдуң жаш эмессиң ата сөзүн кайтарбай сурабайм деп айта албай Алманбет атасына мақұл болды. Қанша түрлі қалып барса да қара қылдығы ақшарған қалыстығы менен маселени шешіп эл алдында адилдігі билинди Таңшаң түгіл түгүл алмамбет еме қақан журтун басқаруға өтті. жаштығына қарабай ұлықтардай көріп, барған барган жеринде сыйлап қырбусын алтын чордығын, қырмызы гүлүн тордогон кырк жылы суда жатса да өңі оң кармоочусу қарқалтын, алтын кангайлар өз салтын астына килем жайдырып карк алтындан жасалган отургучка алмаңды отургузушту кангайлардын заңы экен жети кишини жетелеп өлтүрүүгө энтелеп алмамбеттин алдына алып келіп қалышты. Бұлардың кылыгына таң калган алмамбет чынжыр салған мойнына, жашын төккөн койнуна бул эмне болгон кишилер деди шаар башчысы токтолбой жооп бере салды сиздейлерге мурунтан урмат кылган ишибиз таңшаңдан келген чоң улук садага кылып жолуңузга чаба турган кишибиз булардын өлүм түшкөн мойнуна урматына чабабыз улуктардын жолуна алардын жообуна айраң болгон алмамбет колун бир аз көтөрүп өлтүрмөккө келсеңер адыр менин жолума бериңер менин колума бейкүнөө кишини өлтүргөнүңөр жакшы эмес деди эле ал элдин билермандары сумсайышып таң калган журт далайга далдырап қарап турушту элдин маанайын байкап тұрған алмамбет жолума киши союуга али эртелик кылат деп шылтоо айтып ордунан туруп қабағын каршы салып катуу жабыгып кара бою талыгып жан жөкөрлөрү менен ордосуна кайтты бир күнү азиз хан алмамбетти дагы чакырды атакеңдин канжайлак деген жайлоосун коңурбай ээлеп алып көпкөлөңө ашынган алкаапыр башкаларды адам катарына санабай көтөрүлүп калыптыр калчанын көрүп иттигин кантип чыдар жөнүң бар сенин кай жериңден кемиң бар жайлоону кайрып бербесе калчага алың келбесе кайра келбей өлүп ал караңгы жайды көрүп ал аргымак тандап ат миндиң ок өтпөс зоот тон кийдиң ар кимге жериңди тепсеттирбей намысың болсо алып қал. намысына чыдабаган алмамбет бұл сөзді угары менен алым келсе алам деп ал келбесе өлім деп теңдик кылса коңурбай айткан сөзгө көнөр деп атакемдин кан жайлагын кайтарып мага берер деп коңурбайга жөнөдү кебези белбо кең өтүк алокенин коңурбайы алачыктай чоң калча мыкты болуп кытайга булуп калган эле кандыкы атка калдайып конуп калган кез эле көк чой қойып атагы кетип туш тушка толуп калган кез эле көргөндүн абайлаған бөлүнүп абайлаган адамга жан алгычтай көрүнүп эки көздүн кычыгы ачылып калган көргө окшоп акмаңдайын караса эркин жаткан төргө окшоп алайган көзүн караса күүгүм тарткан жерге окшоп алтындан чылбыр тагып алгарасын минип булкунтуп алты миң жайсаң миң калдайга башчы болуп турган кез эле коңурбай көпчүлүк менен турган жерде алмамбет барып ийилип элге салам айтып калды анан кабагы карыш түйүлгөн коңурбайга карады коңурбай баатыр сөзүмдү ук қанжайлақ деген жайлоосун кайра кайрып бересиң тизгиниңди мындан кийин тартыбыраак жүрөсүң кангай калмак урусун карып кылып турусуң канчалык кыйын болсоң да жакшы эмес мындай жумушуң эсен хан кылса чоңдугун көрсөтсө коңур зордугун коңурбай өттү го сенин кордугуң журт мүңкүрөп баратат эми жутунганың койгунуң тизгиниңди жыйып напсиңди тыйып жүргүнүң мындан кийин коңурбай баатыр алмамбетти баласынткан коңурбай анын айткан сөзүнө ызаланып бууркандап кирди э азиз хандын арамы көп калжыраба жер дегениң эмне жериңди бербейм дегиле эл дегениң эмне дейсің жөн әлі, сен мұқтысың, қара көзің ой ойын ғана, қашыма келші жақындап, қаныңа бүгін той айын. өтіңді жарып алайын өлім қылып салайын өлігіңді жүктетіп эсен хандын алдына тартуу кылып барайын Көзінен жалын шырқырап, оғызнан от бүрккен қоңырбай очогор мұлтығын оқтап, алманбетті қашырып кирди Алманбетті андан жалтанбай доошу кулак тундуруп айкырган боюнча сыр найзасын сундуруп алдын тосо чыкты алмамбеттин үнүнөн ажыдаардай сүрүнөн токтолуп коңур тура албай качырып найза суна албай алапайын таба албай алгарыга камчы уруп алактап качып жөнөдү калдай менен жайсаңдар акылдан танып чуркурап баары дыркырап качып жөнөштү кыр кайыңдынын боюнан коңурбайды кууп жетип оң далынын бети деп өпкөнүн төмөн четі деп алманбет найза менен уруп өттү адырайган чоң коңур алгаранын үстүнөн аңтарылып кете турган болуп араң оңолду акыл таппай алактап ажалдан мурун өлөм деп санаага түшүп эки жакка бурулбай алгарага улам улам камчы уруп ордосына хандын ордосуна кирип барды таазим кылып бүгүлүп Эсенхандын алдында коңурбай турду жүгүнүп азиз хандын арамсийдик немесе, таш коргонуң талкалап кум коргонуң кулатып көөнү бузук кыз талак экөөбүздү сулатып кыям дейт сенің бағыңды, кыйратат алтын тағыңды, алтынды булап алат го азапка бизди салат го бул тыйбасаң алмадай башың кыйбасаң алтыныңды чачат қо, көөнүң келсе жұрт болбой бурутту көздөй тоодой болгон өзүмдү аттан сайып түшүрүп ажалдан мурун өлтүрүп чукуп кое жаздады айнектей эки көзүмдү азиз хандын бул уулу бойго жетсе жан койбойт качырга жүктү артабыз карап тургун эсен хан арамсийдик чочконун акыры азабын бир күн тартабыз коңурбай болгон арыз арманын эсен ханга айтып ал жерге көпкө тура албай аңтаңдаган бойдон ортодон чыгып кетти көп өтпөй арыстандай чамынган алмамбет ордого жете келип эсен ханга сөз баштады хан коңурбай азапка журтту салғаны, Қойлой башын кескени коендой ичин жарганы атпай журтту сандалды арбытты күндө жаңжалды Бұл коңурбай зөөкүрдү қой деп айтар жан барбы деди эле эсен хан эрди мурдун былк эттирип үнсүз сөзсүз тактысында отура берди жаны кашайган алмамбет аны айтып муну айтса да хан тарабынан жооп болбогон соң эми негизги маселеге өттү урматтуу ханым кырк хандын эли кытайдын бир хандыгын бериңиз деп тиги хандыкты бул хандыкты сурады эле мында да оңдуу жооп ала алган жок шибэнин ханын кырга манжунун ханын карага солондун ханын көзгө тырготтун ханын канышайга калмактын ханын қан жолойго калдайдын ханын ыламага кечилдин ханын коңурбайга жалгыз көз ханын чоң малгунга бердим деп эсен хан алмамбеттин көөнүн катуу калтырды куйкасы курушкан эсен хан маңдайында жалтанбай сүйлөп тұрған алмамбетти жемелеп кирди балам сен азыр жашсың оюңа акыл толо балапан жүнің жетелек, балалығың балалыгың хан болор кезиң болелек, башыңа мең толелек, акылы жок чаласың азырынча баласың кырк ханды нелі кытайдын бир ханына тең болбой канткенде тирүү жүрөмүн деп ыдырынган алмамбет ешке чыкты эсен хан эмес эсер го эл бийлеши бекер го адилет киши деп жүрсөм бир журт құрутқан көсөр го деп нааразы болып оюна ар нерсе түшүп эсен хандай зор ханды эшикке чыкса соймокко алмадай башын алмакка ниети карарып ордодогу капкадан жети күнү күттү Алманбет ордодогу эсен аңдып тұрғанда, өзү бала сәкелек, 15 он бешке жашы жете элек оймо кооз бото ургаачынын узун татынакай сулуу кызды көрүп жаштыкка берилип жанынан өтө бергенде тийиштик кылып чыканактан кармай калды эле жыпардай жытым буркуратып кыргоолдой кулпурган бурулча акырын айтып сөз баштады Алманбет менин сөзүмдү жети күндөн бери ушул жерде турасың турганың менен пайда жок бүгүн атам азиз хан өзү баласынын арамдыгын өзү көрсүн андан кийин өз колу менен өлтүрсүн эмне кылса өзү билсин биз кийлигишпейли деди эле ордодогулар да ушул чечимди ылайык көрүштү атаңа алманбет ишенбе сени атакең салар кишенге бара турган жер камда бата турган эл камда имерилип атаңа аркан жипсиз байланба балтырың сыяр жер тапсаң баш қалқалар ер тапсаң өлгөнчө жүрөм сөзімді, менин үмүтүм болор өзүңдө адамдан жанбай аман болсоң алмамбет кеминде 6 жыл жолуңду тосуп көзүм тешилгенче күтөрмүн желелеп жибек түйөрмүн алмамбет келбей койбос деп кемінде жети жылы күтөрмүн кол кармашкан эки жаш далайга бөлүнө албай турушту эсен хандын желдеттеринен айбыккан алмамбет сары алага қылчақ артын кылчак кылчак карап аргасыздан жолго түштү өз элинен кетиши атасынын ордосына келери Алманбет алмамбет хандын үстүнө кол кушуруп ызаат кылып жүгүнүп кирди учурашып болгон соң сөз баштады кагылайын атаке сөзүмдү көңүл коюп угуңуз ар бир ишти таразалап көрүп көзүм көп нерсеге жетти эми эсен ханга ишенсек көк теңир бизди урбайбы ал бузулган адам турбайбы ажал жалгыз айда өлбөйт адам уулу кайда өлбөйт өлбөгөн адам не көрбөйт тобокелге саламын каптаган кошуун аламын эсенхан менен коңурга кылгылыкты кыламын калдайган журттун келечегин ойлосом кармашуу турат ниетимде атаке уруксат бериңиз алмамбеттин сөзүн уккан азиз хан чочуп кетип аюудай бакырып алмамбетти беттеп кое берди угузба андай сөзүңдү уйпалап коем өзүңдү жалынсаң укпайм зарыңды чымындай кыям жаныңды айттырбай кесем тилиңди агытам кара жиними жайлоомо айрып бер десем көрсөтүп күчүн коңурга кангайдын түпкү канына уулум Қаралық бар го Бұл жолыңдан жолуңдан балам бузулсаң чының айт балам айнысаң чының айт балам азыткы жолдон қайт балам азиз хан уулунан шек санап бир топко наалып турду жаалы келип атасына нааразы болып, күүнү жаман бузулган бет, суу чыбыктай толгонуп далайға ақыл ойлонуп болору болды, бұл жерге туруп нетейин көрөрмүн тагдыр жазганын эми бурутка кирип кетейин деп түнөргөн боюнча сыртка чыкты кайда барарды билбей далдырап бир аз турду да энесинин үстүнө кирип муңканган боюнча сөз баштады энеке тыңшап туруңуз бағым урап қор болды. күмүшүм чирип бор болды, күндөшүм дуулдап зор болду күлүстөн элим қор болды. коңурбай башым тепседі, кармашсам колум жетпеди өзгөсүн айтып нетейин менин атама сөзүм өтпөдү тирүү жүрбөй өлөйүн таш сайынган кытайдын талкалап канын төгөйүн алтынай тизелей олтура калган уулунун маңдайынан сылап бетинен өптү каргылданган үн менен баласына жалынып айтып турду кулунум укчу сөзүмдү жаңырыктуу кыядан жалгыз элең уядан эңилчектүү кыядан элкен элең уядан улуктун калдың каарына убара салар жаныңа жалгыз туума жолборсум кангай манжу бу жайлуу жер сага болбосун жайыңды оң оңбосун тегерегиң темирден тордо қалдың құлыным, тереңдиги кырк кулач ордо қалдың құлыным. же сабырлық да кылбадың жан жолдош жыйбадың жайдарым жалгыз алмамбет энекеңди кыйнадың кагылайын каралдым қиясы қымбат бел тапкын кыйындык түшсө башыңа Қыышпаған эл тапқын балам энесинин сөзіні чыйрала түшкөн алмамбет ордунан тұрды. Қытайдан келген қордықты башыма келсе көрөмүн бээжиндин каны карыкано тийсе қапырдан канын қанын бээжиндин каны қаны кан қолыма тисе қапырдан судай қанын төгемін қаны деген алмамбеттин сөзінен чочуп кеткен алтынай ұлының оозун колу менен жаба қойды. айланайын жалғызым бээжиңге соғыш баштаба бээжиңге соғыш баштасаң мажикти асты таштаба чоң токойдун ичинде уй кайтарган мажик бар тилимди алсаң барып кел адал диндүү мажикти жолдош кылып алып кел уй кайтарган мажигиң кумурскадай кытайга каршы турар эр ошол Гек кылышсаң бээжиңге жолдош кылар шер ошол бээжиңге согуш баштаба менен урушсаң энеңди тирүү таштаба көрүмдү кенен кет эмчегимди бир жыттап энекелеп өкүрүп өз колуң менен коюп кет балам алмамбет алтынайдын тилине көнүп чоң токойдон мажикти таап болгон абалды түшүндүрдү сараланын энеси торубени карматып келип токутуп энесине ок өтпөс тонду кийгизип жоо жарагын шайланып качуунун камын шашылыш көрүп жатышты булар антип жатканда колдоочусу бар беэжиндин ханы карыкан балбандарын чакырып баарын зекип жемелеп бакырып кирди өзөгүмдөн өрт күйдү өз ичимен жоо чыкты ким деп жүрсөм бул экен туулбас десем тууду экен жоону ким деп таппай жүрсөм азиз хандын алмамбет арамсийдик уулу экен баарыңа айтам алитти алтайдан белин ашырба бурутту көздөй качырба бурутка аны качырсаң айткан сөзүн түйүп ал беш алты жылдын ортосунда бээжинге манас баатырдын согушканын көрүп ал кокус аны кетирсең жолобогун өзүмө коңурбай калдай баш болуп көрүнбөгүн көзүмө алмамбет тийсе колуңа эки колун байлап кел өлтүрбөстөн чочкону бежиңге тирүү айдап кел байлап матап кишендеп жол үстүнөн кыйнап кел алмамбетти байлап келгенде даражалуу жан кылам ушул турган бежинге алтын таажы кийгизип алтын такка мингизип кырк хандын эли кытайды кылк эттирбей билгизип какан чынга хан кылам катуу тапшырма берип калың кытайды топтоп жарак шайманын камдап көп колду алдына салып алгараны мингизип алмамбетти кармап келүүгө коңурбайды жиберди андан кийин каркан катуу согуш кылгын деп нескарааны жумшады андан кийин атты оптондоп жибериптир каркан ыламадай калмагын ага кошуп чоң жолой деген балбанын бөйрөгүнөн бөркөздү капталынан канжар колду айдады эр коңурбай баш болуп убакытты өткөрбөй калың кангай козголуп тұрған турган жерди тегеректеп алышты колуна тийсе алмамбет булар камдаган турат орунду хандан буйрук келди деп кылган турат сонунду калың манжуу калмактын қармашарын көргөндө кайраттан башка айла жок каран түн башка келгенде каарына чыдабай дүрбүсүн колуна алып кумурскадай каңгайды алмамбет секиден баамдап карап турду карап турса кангайды камышты көр селди көр калың кытай козголуп каптап келген элди көр толкуну тоону ыраткан толкуган күчтүү көлдү көр кумурсканы көр куртту көр кумурскадай жайнаган кумдай кытай элди көр карап турса кангайды кылычтын учу кылтылдайт адамдын башы былкылдайт тегереги чөп болуп Темірден бетер көп болуп көптүгүнөн кангайдын куш учурбай чеп болып курчап келіп тұрғанда, бел белі бели жок жалгыздыкы курусун бел болор тууган деги жок алмамбет бечаранын заманасы куурулуп жанына таш батып турду кебез белбо кең өтүк қоңырбай, қытайлардың кытайлардын көзгө басар чоң батыры, алтындан тизгинди чое тартып алгара менен булкунтуп ошончо калың кангайдын качырганын бир бөлүп качпай найза саюучу балбандарын бир бөлүп чечекейди жара атар мергендерин бир бөлүп алманбетке жакындады маңдайыма келгенди башка салса көрөйүн тирүү колго түшкөнчө кармашып жатып өлөйүн деп тигилердин оюн түшүнгөн алмаң да карап турбай өзгөчө кайрат күчкө толуп чыйралып Саралаға камчы уруп жебеден мурда жетип коңурбайдай калчаны найза менен бөйрөккө уруп өттү найза таалуу жерге тийгенде коңурбай аттан ыргып кетерде ажалы эми жетерде кангайдын жөөгүлүк деген аяры чуркап жетип атка мингизип коңурбайдай калчаны жөлөп таяп кетті. коңурбай аман кутулуп кеткенде жамгырдай кылып жаа тартып мөндүрдөй кылып ок атып алманбетти кармаганы кылкылдаган кытай кайра жабылып кирди ал анткен сайын тоғы келге салған алмаңдын өнөрү артып астындагы сарала арыш керіп, қылыш жеткен кангайды кыя чаап сойлотуп найза жеткен жерине аябай найза ойнотуп калың манжу кытайды кызыл канга бөлөп жиберди эле чыдабай баары качып жөнөштү ит өлбөскө чындап соғыш қылғанда алмамбетке 600 найза бир тийип жарадан бою дал болуп айбалта найза көп тийип башы кызыл ала кан болуп кан төгүшкөн кармашта сарыаладан башка жан күйөрү болбоду эти жаңы кызыган сарала башын жерге салып арқардай арыш алып чуркап келатканда манжунун ханы нескара қалмақтың ханы эр жолой баштаган жети балбан астынан тосо чыгышты эле жетөөнү жети жерге сайып жықты. жетөні қабат сайғанда, ажыраваттан қалғанда, белінен найза бүктөлүп аманат жанға күч келіп, ерінің көчүк қылтайып, үзіңгіден буттайып айвалдасын алалбай, албай алтын таман үзөңгүгө қайра бұтты сала алманбетті намалы кетіп тұрғанда, жер айрылып күркіріп, астындағы алғара арқарлай болып түйіліп, учкан куштай көрүнүп алоокенин қоңырбайы келе жатты күркүрөп калың кытай бул жалгыз караан кылар киши жок каптап союп кетет деп алмакең жандан түңіліп турду ошол кезде ак байбиче алтынай ажал жетсе өлім деп асылым жалғыз алмама Қараң болып берем деп Өлбей тирүү турганда каймуратка жетем деп түйдөктөлгөн кара чачты төбөсүнө тийип туруп эсин аябай мыктап жасаған кызыл түпөк сыр найзаны колго алып алоокенин калчасын капталдан качырып сала берди коңурбайдын қара атын жоого минчу канатын өпкө боор бети деп жүрөктүн төмөн чети деп атын сайсам жедим деп анан өлсөм мейли деп найза сунуп баратты жакындап калганда күп дедире кара атты найза менен уруп калды коңурбайга кол салышка эрдин эри жарабас мурда мындай кандуу ишке барбаган алтынай бечара канчалык эрдик кылса да алгараны саярда аялдык кылып көзүн жумуп жиберди Сырнайза найза болжогон жерден кере карыш ылдый тийип каржиликтин аяктай булчуң этин жулуп кетти айбандан башка жаралган алгара үч буту менен жүгүрүп эсил жаным өлдү деп эси кеткен чоң калча кайран жандан түңүлүп акылынан адашып шашкан боюнча ээр белде белести аша качты ичи күйүп өрт болуп коңурбайга жетсен деп эки көзү төрт болуп чыгаан күлүк сарыалага камчы үстүнө камчы уруп алмамбет коңурбайдын соңунан чуратып жүрүп отуруп бээжинге кире бериш жерден жетти алтындан соккон чарайнанын анык ушу чети деп айдаалынын бети деп өпкө боор тушу деп как жүрөктүн учу деп болот уштуу сыр найза менен коңурбайды уруп өттү күү менен найза тийгенде тоодой болгон коңурбай Ерден көчігі кылтайып ыйык жалға минип қалды. ошол кезде көзүнөн жашын он талаа кылып көгаланы минип көпсанаа тартып қайрам мажик туйгуну сыртынан карап акмалап тозуп жүргөн кез экен түб этектен алсам деп беттеп барып қалчаны, алгаранын үстүнөн эңип таштап салсам деп качырып бараткан алмамбетти жетип барып кармады ээликтирип жулкунтуп коштоп чыкты жибербей эри өлгөн катындай шордуу алмаңды булкунтуп ай алманбет сабыр кыл қоңырбайдың қаратын атын байкабапсың башынан капталында канатын качан болсо куугунга жеткирбеген адатын ал кара чындап чуркаса закым түгүл чаң жетпейт бу капырдын атына төрт аяктуу мал жетпейт канаттуу куш болбосо мындан башка жан жетпейт үстүндөгү калчага қалпайтқан менен болобу алышкан менен ал жетпейт алоокенин қалчасы сені көрүнө алдап қапқаға кирип кетиштин амалын кылган екен. качып кирип бээжинге капканын оозун жаппайбы балбандары жабылып соксоюп жалгыз қалғанда башыңды жара чаппайбы алман Сараланы сарыаланы деген мажик өчкөн отун тамызып өлгөн жанын тиргизип коңурбайдын айла менен амалын алмамбетке билгизип дарбазага киришке бир чакырым калганда эптеп араң токтотту кайра тартып келатып минген эси жок каңкайып жалгыз турган тору бээни көргөндө алмамбет бар күчүнчө бакырып жиберди мажик экөө ары бери чапкылап алтынайды издеп жүрүштү караса көзгө илинбейт қайран эрдин энеси кайда экени билинбейт бир кезде алтынайдын сөөгүн бир качырга жүктөшүп барабанын кагып кубанычтары койнуна батпай өтө шаңдуу бараткан калың кытайдын тобуна туш келишти күйүткө баткан алмамбет жетип калың кытайдын тополоңун тозғылып качырыша келгенин қара жерге туш кылып кармашып жүрүп кангайдан тартып алды энесин бечара алтынай уулума қараң болом деп кан төгүшкөн кармашта кезикпеске кезигип кара жойго туш болуп бараң оғы жаңылып шейт кеткен экен бүткөн бою канга жуулуп өлгөн энесинин айласын таба албай энекелеп бакырып эси ооп эңгиреп сыр найзасын жерге уруп көзүнөн жашы төгүлүп кырк кабырга сөгүлүп энекем коюп мени ал деп өбөктөп жатты өкүрүп өлгөндү кайра тиргизер адамзатта дарман жок тезирээк качып кетпесе алмаңда башка арга калган жок көптү көргөн мажик алмаңды колтуктап өйдө тургузду ал аңгыча болбой душманды көр селди көр туш тушунан каптаган кытай манжу элди көр кайра тартып кокустан кангай менен согушсам кайран асыл энемдин этине жору тоет деп эки көзүн оет деп көмүүсүз чөлдө калат деп кумурскадай көп кангай кордукту минтип салат деп акыл эсин жыйган алмамбет алтынайды тору бээге жүктөп мажик экөө чоң токойго кирип кетишти тору бээни союп өлүк каадасын кылып алтынайдын сөөгүн жашырышты таң кашкайып сүргөндө жерге жарык киргенде кетейин деп ойлосо кангай курчап алыптыр жоболоңдуу шумпайлар жолун тосуп калыптыр эми өлчүдөй күйүнүп алманбет жандан түңіліп, кайраттанып бақырып, эр мажикти чакырды башка келген жамандықты ушул жерден көрдүкпү ажалдан мурун экөөбүз бұл токойдо өлдүкпү кара кытай манжунун қамосында жүргөнчө караан түн түшүп башыма айдоосунда жүргөнчө бурутка кире качалы мажик бөксөгө мөндүр жадырып, жақаға шыбыргак шамал салдырып түзөң жердің баарысын жөө туманга алдырып күнді жайлап жиберип алмамбет менен мажик качып жөнөштү